Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер! Бүгүн биз сиздерге дагы мына ушундай сатыла турган 2009 жылы чыгарылган Toyota Camry 40 рестайлинг же өзүбүздүн тил менен айтканда 45 үлгүдөгү Camry унаасын көргөзмөкчүбүз. Унаа сатууга чыкты, Ош шаарында болот. Унааны бир айландырып, сырткы абалын сиздерге тааныштырып өтөйүн. Унаанын сырткы жагында эч кандай кылына турган жумуштары жок. Кузов таза, шпаклевка жок. Унаанын азыркы абалы аябай жакшы абалда. Негизи эле бул Camry унаасын айдагандар билет, аябай жумшак унаа болот. Мынакей, достор, эми сиздерге ички салон жагын дагы тартып көргөзөйүн. Унаа 2009 жылкы, 2.5 объемдо, жаңы мотор. 2.4 эмес, 2.5. Бул ички салондун көрүнүшү, электро көтөргүчтөр, отурушунда дагы электро жылдыргычтар экен, мультируль, андроид монитор коюлган, иштейт дейт, печка, кондиционер иштейт. Салон таза турган абалда. Бул арт жагынан көрүнүшү. Унаа велюр салонда экен, велюр таза тарткан, өзүнө жарашыктуу чехолдор кийгизип коюптур. Мынакей, достор, унаа чукул түрдө сатууга чыкты. 2009 жылкы, 2.5 объемдо, Ош шаарында болот. Унаанын айтылыш баасы 10,5 миң доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Биз ээсинин номерин экрандын алдына жазып коебуз, байланышасыздар.